көкүрөктүн көзүн көрө кат менен таңып алып карайлап азиз болуп жүргөндөр көп болгондугу үчүн балким жашоонун чындыгын көз ачыктардан издеп жатсак керек. Айтор алар кимдер? Балким мыкты психологдорбу, амалдууларбы, же болбосо токочун ошондой жол менен таап жегендерби? Суроолорубуз көп, жооп издөөнү улантуудабыз. Сиздер менен Коомдук биринчи каналда Аалам сырлары реалити шоусунун 2-сезону. Мен Назира Айбекова. Ар бир үй кожоюндардын энергетикасын сиңип, үйдө болуп өткөн окуяларды камтып турат дейт. Бүгүн оокаттар, ар бир буюмдар катышуучуларыбызга эмнелерди шырап берет болуп келди. Кыргыз Республикасынын эл артисти Энесай тобунун жетекчиси оркестр адам өсүп турган жыгачка жан киргизип, не бир керемет музыка тилинде 37 аспапты сүйлөткөн Курмангазы Азыкбаев бүгүнкү тапшырмабыздын башкы каарманы. Негизи бүгүнкү силердин Алам сырларын сынайбыз деген передачаңарга бүгүн чогуу катыша алып дагы анан билелик кимиси күчтүү экенин. Негизи бул жакшы проектңер болуп атат. Эми чындыгында кимиси аябай татыктуу экенин ошонусун бүгүн сынап чогуу билебиз да. Ошон үчүн биздин үйгө дагы бир сыйра кош келипсиңер. Ошон үчүн мен айтарым деген эми бул жерде күчтүүнүн күчтүүсү жеңет го деп ойлойм. Ар бир жашаган үйдө адамдардын энергетикасы сиңип, үй бүлө тууралуу маалыматтар калып калат дешет. Айтылган кептин чын бышыгын тастыктоо максатында музыкант Курмангазы Азыкбаевдин үйүн тандап алдык. Эл артистине жана анын үй бүлөсүнө тийиштүү сүрөттөрүн, музыкалык аспаптарын бардыгын жыйыштырып салдык. Бул жерде бүт баардыгын чет мамлекет үй бүлөдө сүрөттөрдүн баары тең, тиякта президенттер кайсанча президенттер толсун, ошонун баарын тең жанакы биздин жетишкендигибиз баардыгы ошо сүрөттөрдүн баарын алып салдык да. Портретин турчу биякта. Бияктын баарында биз сүрөттөрү сийлинип турчу. Анын баарын алып салдык. Түндүк биздин эмелердин баары элеметтик мына жайлообуз. Бияктын баарын сүрөттөр болчу мына. Бул жерден баштап сүрөттөрдүн баарын алдык. Толтурат аспаптар. Ага чалым чыгылгандайсың. Анан ошон үчүн аяк жагын көргөзбөй эле койгула. Анан биринчи ташында көзүн жууп, жаап кирсе, кийин таппастыр деп ойлойм мен, көрө жатарбыз да. Биринчи сезонду көрдүңүз беле биздин программаны? Биринчи сезонду көрүп, ошондо жанакы Калпакчан жигитти көрүп, ошо тиги Алыкул Осмонов атабыздын эмесине, мүрзөсүнө барганда ошондо көрүп таң калгам. Аябай жакшы проект ачыптыр деп, анан жана Фатима деген кызыңар күчтүдүр го. Ошону көрүп анан о жакшы проект ачып алыптыр деген, негизи бүт баары эле ошону көрүшөт кечкисинчи. Ошон үчүн мен дагы ошо силерди колдойм. Бул чыныгы кожойкесин айын. Үй бүлө мүчөлөрү чарбаштандар болгондуктан муктарынын баардыгына Зина айын жоопкерчиликтүү. Чындыгында үйдөн өтүрө жардам болуп, шашылып иш болгондой үйдө келишет өз болгондо үйдө эмне жок болсо баардыгын сиз билип турасыз. Жок, каякта таппай калат деп кайсалыктап, ошондо тиги аспагың биякта, бул аспагың биякта деп өнтөбүз. Мына тиги жардамчым Бексултан эң чоң ушуну эле чуркатта беребиз. Жетишпей калабыз. Тиги сууну алып кел, арбузду алып кел, оокат кыл, биякты шыпыр, тигини алып кел, баланы көтөр, биякты итке тамак сал деп ошо. Үйдө эң баары биздин үйдө деген эле жалгыз Айша баардыгын өзү кылат деген менмин да. Бул чыгармачыл үй бүлөнүн мүчөлөрүнөн сынактан мурун эмне күтүп жаткандарын сурадык. Кандай жооптор күтүп атасыздар? Кандай деп ойлойсуздар? Эми тапса болот. Табышаларчы койдуңбу, ордуңбу? Эгер тиги кородон бул эки дарбаза бар да. Ошо тиги дарбазадан баштап көзүн таңып келсе, көрүнбөй.
анда табышы кыйыныраак болуп калат. Эми эгерде ошо сезими Кудай Тааладан бир өзүнчө бир талант берсе, табышы мүмкүн. А бирок ден тияктан баштап эле, ошо босогодон баштап эле чалынып чыгылат. Аспаптар да, аппаратура да көп да. Ошон үчүн баягы өзүн таңып кирбесе, кыйынчыраак болуп калат дейм. Өтө тастаган да жаңы нерселерди. Эми биз ошо көрөлүк деп атат, чындыгында баягы совет доорунда биз эмеме жашаганбыз да. Атеистический көз караш менен. Азыр чындыгында эле ошо көз ачыктар биздин арабызда деле жүргөн турбайбы. Атеисттик көз караш менен жашап калганбыз да. Анан ошон үчүн азыр ушуну сыноодон өткөзөбүз, аламсыз. Өзүбүздү дагы сыноодон өткөрүп көрөлү, аларды сыноодон өткөрүп көрөлү. Ооба. Сиз даярсыздарбы? Даярбыз. Курмангазы мырза жубайы менен бир бөлмөгө отургуздук. Атайы монитордон ар бир катышуучунун айткандарын көрүп, өз баасын берип турушат. Алгачкылардан болуп Азиза кирди. Гимдин үйүнө келдик, экинчи этажга барсаңыз болот, бул жерге барсаңыз болот. Айтып бериңиз, гимдин үйү, ал адам кандай, эмне болуп атат? Начары кеттик, 10 мүнөт баштадык. Тапшырманы уккан соң көпкө дуба окуду да дароо эле суу сурады. Чынга крандан ушул үйдөн суу керек, пожалуйста. Суу. Суу жөнүндө туура айтып атат, себеп деген тиги суу информационный передача да. Всё. Сүрөттөрдү алып койгонубуз жакшы болуп тур азыр. Конечно. Кайсы жерден кемчилик кетет азыр көрөбүз да. Келди. Мен кайсы жерге отурган жеримде, мен отурган жер, сен отурган жер. Мен отурган жерге келди. Жок, өтүп кетип калды. Бул жерге кес-кес деле отурам. Очень знаменитый он. Да. Информация вот идет вот, анын вот мындай аян менен сезим менен күчтү алат. С детства вот өзүнүн Кудайдын берген бир дары бар. Туура айтып атат, аян менен алам да. Кишинин Кудай берген дары бар дейт. Ал бизде көз ачык эмес, но бирок ал вот звук идет. Это не комуз. Туура айтып атат, Өзү колу менен бир нерсени жазаган. Вот өзү лично. Анан ошону вот играет. Чо, комуз, чо это? Анын балдары дагы вот дочка менен. Анын дагы вот баласы дочкасы. Ошонун эмеси менен жолдойт да. Туура айтып атат. Урчу. Урчу дейт. Урчу дейт. Каяктан? Табат мı oyunu otlarını табат mı? Жаш 50-55 казайын. Балдары канчаларда? Фамилия атынын аягы не бек, не бай. Чорбу. Звук чыкканда вот мындай даже вот жаныбарлар да вот слушает. Так мындай аябай күчтүү, касиеттүү. Мындайчы. Значит, это, я думаю, это чор. Илгери ошондой тартканда вот даже эмелер укканда. Үстү айтат. Эски манат аспаптан келген да. И вот труба. Кыргызстан эмес, башка жактарга да барып. Добрый, но бирок эми основном жесткий. Добрый, но жесткий. Да, туура. Эл күлдүрүп сүйлөйт, всегда улыбается. Көз тиет. Көрө албас көптү. Ошо үй оор болуп атат деп баян эле. Баары айтышат. Биз өзүбүз да кыйналабыз да. Кыйналып кетебиз. Азыр суу менен алат отур информацияны. Водка иногда пьет, иногда редко. Но бирок большинство арак ичип монтуп кыйналган көргөн жокмун. Үйдүн аурасына эле Курмангазы мырзаны жазбай сүрөттөгөн Азиза үй ээси менен жолугушууга чыкты. Курмангазы айтты, айтайын депти. Адам эмне айткан жоксуң? Үйүндө сразу билдим го үйүндө. Элди чочутуп ышкырык менен трансқа кирген Жылдыз үчүн да бул тапшырма оорчулукка турган жок. Керейли кечке бул үйдү жаңырган музыканы дароо эле угуп койду.
Жерде бирөөгө үй бүлө жашайт. Жашы улгайган карый кишилер эмес. Орто жаштагы, мындан мынтыраак. Үндөрүн чыгып аткан ырчыбы, ырдайбы, звук, звонкий голос. Кандай мындай бияқта муж с женой живет, где только жена живет, а там дети? Или только муж живет и только дети? Майда балдар жүрөт кичинекей. Полноценная семья полноценная. Чоң, бүтүн үй бүлө деген. Мужа, наверное, мындай жүзүндө дайыма күркүлүү, ачык айрым киши. Жарык өмүр. Киши көп келет экен, бака көп кишилер кирип атышат үйүнө. Кирип эмне кылып жөн эле гостелер кирип же биякта жумушы барбы, артында стройка болуп атабы же бассейн куруп атабы? Кандай келет? Же жөн эле келет? Стройка, бассейн жок белем. Жай эмесе. Жок, азыр. Иштер кандай келип атат? Творческий адамдар бар. Улут деген нациясы. Кыргыздар эле. Кыргыздар эле. Башка өлкөлөргө, чет жактарга көп барып келишеби. Культура общения башка эл менен тыгыз байланышта. Ал жерде эмне кылат экен? Жөн эле общение кылып же бирдеме көрсөтөбү же наоборот. Кандайдыр бир творческий адамдар. Биздин колорит деби национальный тартуулайбы элдерге. Обмен культурами. Эми бул өзүнүн эле жеке турмушун эмес, ушу элдин улуулугун даңазалаган адамдарга окшойт го. Элибиздин касиетине. Мусор туура кетти. Казыркы айткан туура келди. Может, это человек писать отпустит, чек мамлекетке жора атканда. Может, өзү ушундай экстрасенс. Мүмкүн деп так биле албайт элем, бирок элдин көзүндө жүргөн киши экен да, белгилүү. Ошо экстра эмне? Аурасы открытый. Чоң автобустарды эле көрүп атам. Ошо автобуста көрөт жүрөгү киши. Поездка. Гастроль бар дегенсин, музыка сыяктуу, бирок жан дүйнөсү музыкага байланышкандай бир. Ама музыка жөнүндө туура айтпайсыз. Душа ырдап турган киши экен да, жаратылышка жакын аябай. Жаратылышка жакын экени туура айтты. Таныдыңызбы? Озуна келдим, негедир айта албайм. Башкалардан айырмаланып, Элмиранын айтып берүүчүлөрү эмес, тароо картасы сүйлөдү. Бул жерде эркек киши, да известный, аты чыккан. Бирде 3 бала, жаш бала. Бирөөсү аябай эле жаш, а бирөө тоже мындай известный, адамга таанылып калган. Что-то отун менен связано, мындай деревянный бирдемелер мененчи. Иштейт го, ошо мен 3-чү этажга чыкса болобу? Төрт бала, 3 эркек, 1 кыз. Музыка болуп атат, ана эмнегечи. Кишинин бели болбойт. Өзү аябай киши. Негедир толур. Могу жерде кагазда эле баардак романда ушундай билинип турган. Наоборот айтып койдуңуз. Устачылык кылабы, эмне кылат билбейм, мондой дерево менен да түшүп атат. Отунч. Курмангазы Азыкбаев өз колу менен ар кыл аспаптарды жасайт. Өзү ойлоп тапкан башка өлкөлөрдө кезикпеген аспаптары да бар. Бул туурасында жалгыз Элмира гана айта алды. Да эмне айтып бериш керек? Бу жерде бир эле үй бүлө жашайт. Бир эле ошо адам жөнүндө кандай алат? Эмне жумуш эмне? Музыка мындай болуп атат, именно дерево түшүп атат. Кандай экен эмне билбейм. Возраст канчалар? Возраст где-то 48-50. Где-то ушундай. Эмнегедир өзүнчө патриот болот, көп бир жака барат.
поездкаларгачы. Кыргызстан эмес, чет Чет өлкөгө көп барат. Чет өлкөгө көп барат. Анан үйүндө деле көп турбайт го бул киши. Эмне үчүн? Айтып атпайм, ошо, наверное, музыка менен связано, и ошо бирдеме жасайт, может, комуз, анан баягы томпок чопочор деп коелу эмне? Ошондой, да. Кыргызский инструмент. Өзү бар жокту править эткен. Да, командовать эткен. Өзүнүн айтканында турган киши да. Ошо. Аябай эмгекчил. Аябай эмгекчил киши. Көп эмгектенет. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кандайсыз? Жакшы, рахмат. Эмне мен көргөндө Мостоев турганыңыз көрүндү. Кезегин күтүп кирген Индира карталарын бере салып, үй ээсинин башында таажы көрүп турганын айтты. Вот этот человек очень коронованный человек. То есть у него на голове корона, его все люди знают. И он достиг таких успехов, что действительно для него деньги, все это не проблема. Как вот он достиг своим умом, своим трудом, да, вот эту корону. Корона редко кому падает. А раз он корону одевает, значит он знаменит. А чем он знаменит? Возможно, знаете, вот я вижу там картины, вижу всякие вот эти, там. Но этот человек, наверное, к искусству, потому что человек от Бога, который любит искусство, музыку, литературу и так далее, выбранный от Бога, он как бы Богу верит. Но хотя, может, он и скептик, да, но он всем любимый человек. Он всеми любимый человек. Но я не знаю, какой вид искусства, ну, больше похоже, может, поэзия, может, музыка, ну, что-то в этом вроде. Возможно, даже у них в семье не он только один такой музыкальный или что-то в этом роде, а возможно, у этого человека, да, вот в семье, даже дети, да, вот у него, возможно, он наследует вот это. У него какое-то переживание, какое-то у него что-то в жизни его было. Он хочет что-то в своей жизни изменить, но он изменит обязательно. Он в таком сейчас периоде, да, он хочет изменить свою жизнь, но он изменит. Его дорога ждет. Возможно, он кто-то поедет, вот она. Так, эта дорога, конечно, ему успех принесет. Но он, оказывается, многим помогал. Я не знаю, кто он, но он многим помогал. И возле него много людей всегда. Очень, но он человек такой, знаете, всего в своей жизни добивался сам. Вот он, ключ в его руках. Без никакой помощи. Как бы его талант, да, от Бога. Возможно, ну, что-то вот его семье касается. Может, в личной жизни что-то, понимаете? Может, за личную жизнь, за своих детей он переживает. Что-то, видите, брак. За вот какой-то брак, да, как за какой-то брак он очень переживает. А что, он хочет переехать с этого дома? Я не знаю. Ну, в общем-то, какой-то вот перемена именно в доме происходит. Возможно, переезд будет с этого дома. Про детей информацию мне не дают, но дети у него есть. Он вообще человек, как бы, все его знают, даже власть его знает. Вот видите? Знаменит не только Да, все, как он, почете. Так, его ждут огромные деньги. Вот я хочу это сказать. То есть с ним надо дружить, да? Нет, дело не в этом же, это же его өзүнүн рызкысы да, понимаете? Вот, вы спросили, что его ожидает. Вот, огромные деньги его ждут, переезд ждет. Вот, и дальше его творческая деятельность. Но почему-то последний год он занимается творчеством, но все равно как бы он привязан к своей жизни. Ищет, и он обязательно это что-нибудь найдет, и дальше он реализует свою жизнь. Ой, вообще, я его знаю. Эркайым да башкалардай бир ирет үйлөрдү кыдырып чыкты да маалыматтарды бере баштады. Бул жерде бир какой-то чыгармачылык адам жашаганда картиналардан көрүнүп турат. Анан бул жерде кыз киши баласы менен. Бул үйдүн, мне кажется, кызы, скорее всего, эркек бала, орто жаштагы, мындай подросток. Бул үйдүн хозяйыны эркек киши, бою орто, эмнедир чачынын көрбөй атам. 3 эркек, 1 кыздан, 1 лялечка бар. Творческий адамдар да, кандай десем, семейный творческий. То ли ырдайбы, то ли бирөөсүнүн колунда тигиндей мынантип бир
бирдемке уруп атат. По-моему, булар баягындай өзүнчө семейный ансамбль го, скорее всего. Бир жашы где-то орто жашта, 40-тан өтүп, 50, может 50-ден өткөнбү, ушундай примерно. Аялынын бою узунураак го, чамасы. Мага ушундай сезилип атат го, бир узунураактай болуп сезилип атат. Характери токтоо, сразу билинип турбайбы. Чечкимдүү, ушул эле характер балдарында, эркек балдарында да бар, бирок кызында андай эмес характер. Билбейм, мүмкүн баласынан капабы, мүмкүн кызынан капабы, билбейм, бирөө кичине өзүндө жүрөгүндө мындай өйүп турат да, бир какой-то бирдемке болуп турат. Даже бул атактуу киши мындай. Бул музыка менен жакшы көрөт, анан бул жаныбарлар атты жакшы көрөт. Ат жакшы көрөт. Бул где-то бир 18-19 жашындан гана баштаган го музыканы, а так музыка эмес, а в данное время только ушул чыгармачылык жактан эле, бүт семейный, полностью чыгармачылык жактан. Чынында Курмангазы Азыкбаев музыканын сыйкыр дүйнөсүнө кеч келген. Аскерди кызмат өтөп жүрүп, алгач гитара, комузду үйрөнүп, кийин Мураталы Гүреңкеев атындагы музыкалык окуу жайга тапшырып, үйлөмө аспаптардын сырларын окуй баштаган. Кийинки кирген катышуучуларыбыз таптакыр эле башка багытка кирип кетишти. Бул жактагы жаңырып турган музыканы, үйдүн кожоюндарын сезишкен да жок. Профессиясы? Саясат жүйөмө байланыштуу болот. Эл менен иш алып бараткан болот да. Көпчүлүктө жыйналыш, чогулуш болуп эле ушундай совещание өткөрүү, ушундай сыяктуу туш болот да. Он вообще, знаете, вот в этот дом он как-то не хочет, ему тут как-то тяжело, если честно. Да. Потому что у него, знаете, страх в этой квартирке. Ну, в этом... Страх какого-то другого мужчины? Да, вот он боится. Тут, знаете, руна Иса вышла. Руна Иса это означает, это или страх, или как-то отношения плохие, да? Или он не хочет с этим человеком относиться, если честно. В смысле, мужчина, который здесь живет, да. Не хочет с каким-то человеком. Да, общаться, вот понимаете, и он вообще хочет уехать, потому что падает опять же граница. Это вышла десятка, это Альгиз, потому что он хочет уехать, потому что вижу границы, вижу самолеты, вот разъезды, как-то он хочет уехать, что ли, потому что он боится здесь как-то. Как-то он хочет карьеру себе новую построить, понимаете? Каким-то образом либо защита, либо закон, вот что-то такое идет, то есть человек, от которого много зависит, он отмечает важные подписи. Может, госжумушта иштейт чыгар бул? Бирок мен точно айта албай атам, анткени кийген кийимине карап айтып атам да. Солидный кийип, возраст бир 30-тан, может, ашкандыр. Бир аз көп эмес, может, 30-тан 4 жыл ашып кеткендер да. 34, где-то. Фарида бул үйгө киргенден тарта үйдүн ээси жашоочулар жөнүндө туура маалыматтарды жаадырып жатты. Ничего плохого такого здесь нет. Прям, наверное, специально съемок. Правильно. Убрали, чтобы нас не знали. Девушки. Вы можете прям заходить. Сына. Сына комната, правильно она сказала. Ну, какого-то, видите, дом-то не очень такой прям, что-то это, ну, неплохое, хорошее здесь что-то. Ну, здесь что-то изменение есть. Что-то спрятали. Что спрятали? А кто изображен там был на вот то, что спрятали? Наверное, хозяева, потому что если вы спрятали, значит, хозяева, что-то здесь было. Ну, естественно, там с людьми стоят. Да. Мужчина хозяин.
Это правильно. Мужчина что-то, ну, как простой человек, но что-то шумит как будто. Раз, два, три, 4. 3 одного пола детей. 1 девочка. Это правильно. 3, значит, мальчика. Да. 1 взрослый. Ну, что-то тоже хорошее, неплохое, хорошее что-то занимается. Отец какой-то, как... Ну, раньше, видишь, шум, темнота, что-то, он как... Что нужно? Здесь он что-то не показывает. Кто-то играет как будто. Играет на чем? Музыка как будто идет. Насчет музыки правильно. Мужчина ростом с меня. Правильно. Наверное, тоже такой же, как я. В смысле, с носами? Наверное, вот что-то такое. Дальше. Что-то, ну, смерти нету, ничего плохого не вижу. Что-то хорошее, что-то много-много такое говорящее. Что-то много-много, как будто он меняется. Он с 5 часов говорит. У него дочка такая же, что-то такое. Вот такая, как отец. Что-то дороги, смотрите, дороги. У него дальние дороги были у девочки. Что-то чуть-чуть переживаю. Сейчас сосредоточиться что-то. Так, что у него? Раз, два, три. Старший нормально. Он верующий человек. Ну, не религиозный. Он, наверное, такой прям это шумит этот мужчина. Он вроде не богато, да, живет, а так шумит прям на весь этот. Ой, извините. В смысле, вот шумит, понял, кричит или что? А туда нельзя? А, нельзя? Да. Вверху что-то хорошее. Я просто знаю. Наверное, как музыка, наверное, играет, что-то такое. Здесь что-то такое, как мужчина. Правильно. Наверное, свой портрет хозяина свой поставил. Или что-то такое здесь он спрятал. Чего вы его спрятали-то? Сначала вы думаете, что портрет хозяина? Сын звучит у него старший, он что-то как будто как гордится. Сыном гордится, да? Старший, что это было такое старший? Имя его, наверное, Имя? звонкое, прям в ушах. Ну, видимо, А можете назвать приблизительно? я Хотя бы приблизительно первую могу. букву. Ну, наверное, он... Что-то вы спрятали. Конечно, спрятали. Что-то у него такое много-много должно быть. Что вы спрятали? А вот то, что она не увидела. Ну, конечно, если вы увидели бы, сразу сказали бы. Конечно. Портрет президента. Что было изображено приблизительно? Здесь что-то вот такое, наверное, как этот. Hazret. Именно Назарбаев немесіне сурет келді. Сразу келдім Нұрсұлтан Назарбаевтың суреті. Нұрсұлтан Назарбаевтың суреті алтын ручка беріп отыр. Путин тұрады. Орысша. Музыкант. Что-то такое здесь должно быть. Но нету почему. Музыкант. Что суретінде? А чем играет все музыка? Мужчина, вот, мужчина классно талантливый, любит себя показывать. Так что у него еще? Дом, ну он здесь недолго. В этом хозяин доме. Наверное, мало. Ну, лет, может, 7. Вот еще Здесь он что-то, чем-то гордился, что ли. Что-то висело такое. Ну а что здесь вот висело? Чем он мог гордиться? Достижениями своими? Ну, что-то, как его сын, что-то. Да. Имена. Раз, два, 3. 3 имени, как будто одинаковые. Да, 3 имени одинаковые.
Три одинаковых имени? Да, 3 одинаковых имени, наверное. Правильно. Детей одинаково бывает, что-то одинаковое. А одно другое. Раз, два, три. Что-то такое тоже связано есть, как он сам, наверное. Творчеством его, да? Видимо, музыканты, может, уже такие же. Или певцы. Так, раз, два. У него второй сын вдалеке, по-моему. Второй раз, два. Вдалеке что-то от него. На Исакуле. Видите? Что-то вдалеке, ну скоро будет. Он тоже знаменитый, тоже такой же, да. Получается. Тоже знаменитые будут. Мужчины. Так, 47, 48, 48, 50. Где-то около 50 лет мужчине. Да. Да, вот А такое что он что-то. любит? Вот он? Может, у него есть еще какие-то параллельные хобби? Может, он вообще любит спать или наоборот он Нет, прыгает с парашютом? он любит, он такой, знаете, как агитатор. Он гордится тем, старая женщина. Видимо, его то, что назвала женщина его именем, то, что он говорит, то, что его имя что-то обозначает. Обозначает то, что не зря его назвала эта старая женщина. Да, бабушка. Старая женщина — это бабушка его. Да, правильно, Близкая точно. по крови. Точно попал. Что-то такое. Он гордится этим именем. Да. Так, здесь что Ну, еще? значит, получается, сильный человек, который любит командовать. Да, он такой властный. Он, может, раньше был простым, может, рабочим. Что-то простое. Чабан. Сейчас как будто он звучит. Видимо, он, вот знаете, как вот, как поэт, вот что-то такое. Вот, много что-то у него такое. И в этом доме нету, может, спора, слезы есть, но есть здесь, как музыка играет. В основном играет Да, что-то такое. что-то играет, вот не дает. Я хочу сказать трое, а она играет вот что-то такое. Вот. Ну, вы еще убрали здесь их картины, что-то такое здесь. А их были. картины с чем они связаны? Это все с семьей, видимо, гордятся они чем-то, поэтому так много. Может, там еще кто-то изображен на картинах? Там Путин. Но здесь, видимо, в дальней дороге кто-то здесь висел. Что-то такое, наверное, высокий человек, что-то здесь. Там Путин, Нурсултан Назарбаев, там президенты были. И вот как раз мы и гордимся, потому что золотую ручку как раз Нурсултан Назарбаев дает Нурсултану. Именно Да. то место села. Где она точно место? Где вот эта фотография Нурсултан села? Назарбаев висит напротив Путин. И он достает золотую ручку и дает Нурсултану. Потому что так светло, прям в доме, светло, хорошая какая-то энергетика идет. Все, да? В принципе, все. Фариданын жоопторун уккан соң скептик эксперт Адил Кайыпов дагы бир рет сынамай болду. И последний вопрос. Что с моей ногой? Вы, наверное, видели, я все время хромал. Ну, что произошло? Лечили, наверное, неделю, может, 2 лежал, наверное, в больнице лежал. Что-то лежал, наверное. Курит. Правильно. Да. Иголки, наверное, уколки. Нет? Иголки, да. Иголки она правильно сказала? 100% правильно. Здравствуйте. Здравствуйте. Вас Ну, скоро приедет. Жаштыктын доорун сүрүп, жашоонун балын эми гана баштаган жерде чор түзүлгөн жаш өмүр. Анан эми жалжылдай тигилген сүрөттөр адам акыркы күнүн сүрөттөп беришет. 2008 жылдын 24 августунда саат 20:35 Бишкек Тегеран багыты боюнча учкан учак техникалык себептерден улам кайра конорду тилекке каршы кулап түшкөн. Учак өрттөнгөнгө чейин 25 жүргүнчү жана экипаж мүчөлөрү секирип түшүп, аман калышса 65 жүргүнчү каза болгон. Алардын 17си Кыргызстандын жарандары, калган 48и Иран өлкөсүнүн жарандары болуп чыккан. Кырсыкты иликтөөдө чоң жардам берет деп таянган учактын кара кутучасы Москвага жиберилген. Кара кутучанын көп керектүү бөлүгү күйүп кеткендиктен изилдөө иштери алгылыктуу натыйжа бере алган эмес.
Бул жыйынтык иликтөө иштерин татаалдаштырып жиберген. Ошол себептен аталган окуя боюнча кылмыш иши козголуп, ушул күнгө чейин шикит коюла элек. Бул учак менен болгон каргашалуу окуяда сөөгү табылбай калгандардын арасында Гүлнур Сырдыбаева бар. Гүлнурдун бир тууган эжеси Мээрим Сырдыбаеванын айтканына караганда, Гүлнурдун бул кырсыкта каза болгонуна апасы ишенбей келет. Бул окуя чынында кандай болгон? Деги эле учактын жарылышы күмөндүүбү? Гүлнурдун сөөгү эмне үчүн ушул күнгө чейин табылган эмес? Бул суроолорго жоопту экстрасенстер издейт. Бүгүнкү тапшырмада Гүлнурдун терүү кезиндеги калып калган чачын, үстүндө кийип жүргөн кийимин, сүрөтүн алып келип, сабакта бейкапар жазып олтурган дептерин экстрасенстерге берип көрүүнү чечтик. Ал эми эксперттик кызматта белгилүү журналист Карымбек Кулуевди жана Гүлнурдун эжеси Мээрим Сырдыбаеваны чакырдык. Алгачкылардан болуп кирген Индира картам сүйлөбөй жатат деп чыкты. Здравствуйте, Индира. Задание у нас на самом деле очень простое. Это тетрадь. Что вы можете рассказать о ее владельце? Вообще под замком падает даже. Об этом человеке информации вообще нету. Замок падает. Когда человека информации нет, и человека нет. Согласитесь? Карта сүйлөгөн жок. Ал эми жылдыздар, астролог Олимпиадага жардам берет болду экен. Я вижу истеричные глаза человека. Я вижу, что у того, кому принадлежат эти вещи, произошло такое событие, когда очень несчастная, плохая ситуация произошла, очень несчастная ситуация с этим человеком. Настолько испытан был сильный страх, и здесь либо это смерть, либо это исчезновение идет. Жаш катышуучуларыбыздын бири Адилет да маалыматтын учугун иле албай көпкө кыйналды. Аялдын энергетикасын сезип турдум. Машинадан жок болуп кетип атты. Жашылап көрүлчү. Ачсам болот да. Живой энергетика сезилип атат, как-то түйрү да. Обрыв болуп кетип атат, машина менен көрүп атам. Жок. Билбейм, мындай встреча болот го. Мындай эмеге бараткандай болду да. Как-то ошо билбейм, последний бир звонок көмөтүп атат, там болду. Обрыв как-то көрбөй жатам да. Түйрү да. Мындай эме чувствуется как-то. Кыйналып атат да, бирок билбейм, душасы эме болуп атабы. Ошонусун сезип атам балким. Эме, бирок чувствуется живой. Тилекке каршы Адилет берилген 3 буюмдан тең окуяны көрө алган жок. Ал эми кийинки катышуучуларыбыз таптакыр эле башка окуяларды окуй башташты. Бул киши ичинен аябай сыгылып жүрөт, бирок билдирбейт да. Скрытный адам. Я все равно девушку чувствую. Ну, у нее сейчас, знаете, любовь, ну, у нее вот в голове любовь, понимаете, у нее прям вот так все прям сүйгө мас болуп, как говорится, да. Вот у нее сейчас такая энергетика, а так она такая преданная девушка, очень преданная. Аял киши. Переживать это орода. Аябай ород. Жок, түрмөдө эмес. Кайгырып отурат, эмнеге кайгырып отурбайм. Же оорча же жок да. Соединение какое-то. Соединение? Что надо делать? Свадьба. Брак. Божья воля пошла. По Божьей воле они должны все равно. А так она все равно выигрыш. У нее прям успех чувствуется прям. Почетный, прибыльный прям такой, да? В каком-то власти в отправил, поэтому она неправильно считала это. Здесь она пропавшая, потому что она очень переживает, чересчур переживает прям. Бул бир азгырылып,
аябай кыйналып, в общем, аябай переживать этип атат, прям переживать этип атат. Бул акча тапкан кеткенби бөлөк жака, я не знаю. Үй бүлөсү эч нерсеси жок кишиники. Үй бүлөсү бузулганын түшүп атат. Не то что үй бүлөсү, бул жерде бар жогунан эле жок калганда эмнегедир өзү жалгыз эле ушу бир жерде отурат, кайда айта албайм анысын. Бул кишинин бир пробуждение кылып ойго туш керек, анан келет. Аны пробуждение кылып ойго туш керек дегенде Анын кетип калышына эмне себеп? Бул киши эмнегелердир смерть түшөт. Она любит, ну, шопоголик, наверное, так скажу, и много очков вижу потом. Она любит салон красоты. Она прям не такой характер, прям, ой, ты все время таким городом. Но я вот это чувствую большинство. А так, что я еще чувствую, ну, она переживает все, переживает и переживает. Но она счастливая или переживает? Ну, счастливая очень, потому что попала в хорошие руки. А так я чувствую, что она что-то хочет новое. Ну все, я могу закрывать, да? Ну, наверное, это... Ну все, я хочу вкратце сегодня. Ну, смотрите, да, вот эта фотография девушки, может, она вам поможет. Я не знаю, может быть, тоже даст какую-то ауру. То есть, ну, для нас достаточно важно, где она именно сейчас. То есть, счастливая, это хорошо, ну вот где она. У меня из Сыкуль падает. Сыкуль? Я же из Сыкульски. А-а-а. Не озеро падает. Когда поехала? Как, скажем так, как давно мы ее не видели? Сестра ее не видела, ладно. Я, вы знаете, я что-то чувствую, зима. То есть полгода назад, да? Да. Или любая зима? Нет, я вот чувствую реально декабрь. 2012-го? 12-го года. 12-го. Я чувствую И зиму. когда она вернется? Да она не хочет вернуться. Если честно. Ну она хочет, не Но хочет. она обиделась на нас, что ли? Нет, обиды нет. Если была бы обида, да, вот этой стороне, было бы, знаете что, или страх, или невинность. А вот у нее вышла невинность, но вышла любовь. Она, конечно, виновата. Она замуж собирается? Да, вот, пожалуйста, я вам говорю. Любовь падает, а тут, смотрите, брат выходит, рождение ребенка. Ну, попробуйте, может быть, открыть, может быть, это вам как-то тоже какую-то энергетику даст. Это ее волосы, да? Да. А может не так? Не давала ничего, да? У нее что-то с головой немножко. Что? Она характер у нее какой-то сложноватый. Хорошо. Я чувствую где-то она... А кто рядом с ней? Мужчина чувствуется. Сколько лет? Знаем ли мы его, да? А между прочим, вы его видели. Нет. Он за рулем был. Я не видела. Нет. У нее рядом с ним очень неверные друзья. Верно? Неверные. Неверно. Они обманывают. Прям ниже плинтуса ставят. А почему я вижу трудности? У нее еще денег нету. Что-то я книги вижу. Ну, рядом кто-то ходит, женщина опять же. В платке ходит женщина. Но я чувствую женщину очень такую, знаете, негативную, и у нее золотые зубы вижу. Вот опять поездка вышла. Она куда-то уехала. Алыста мен айта албайм кайсыл жерде деп алыста. Ну она живая, да? В данное время она живая, но она сильно переживает. Прям, сильно. Что-то со свадьбой, что ли, не состоялось. Или не состоится, деп переживать это вот. Что-то такое, да, прям. А ее переживать этот голос. Может быть, он поможет. Если нужна какая-то энергетика рядом. Свет выключить нельзя. Знаете, что у бирөөнүн колунда капа болбогу болот? Я не знаю, ушундай түшүп атат бирөөнүн колунда. Вот ее хотят то ли продать, мен силерге айткым келбеди, да, вот хотят продать. Нет, она, знаете что, она даже пытается вот сбежать, да, оттуда, нет ее, жок. Здесь нет ее. Что она вернется домой, деп неме кылачы.
на какие-то деньги зарабатывает, она и король жардам берет. Может она вернуться. Но почему-то дьявол гайта düşüyor. А почему тогда молчит? Или она поругалась с этим женихом своим? Да, вернется она. Но бирок азыр эмес. Канбек бул сапарда көп аяндарын түшүнбөй, же жоруй албай, түшкөн аяндарын ачык айтууда абдан эле кыйналды. Мустак келип атат эми. Бутана мустак. Көзү жанып туруп атат. Жылдыздуу болуп атат да, мына көздү карапчы. Жылдыздуу болуп көрүнүп атат. Негедир кулагын көрсөтүп коюп атат мага. Түшүнгөн жокмун мен неге кулагын көрсөттү. Азиза сыртта өзүнүн кезегин күтүп жатканда эле колун жайып учактын учушун көргөзүп жаткан эле. Көптү үмүттөнүп, эксперттер көңүл коюп тыңдап турушту. Касиеттүү. Касиети күчтүү дейт. Муну колдонгон адам жашоодо жок дейт. Эмне себептен жок болгон? Падение. Эмне падение? Адам полет и падение. Полет и падение. Вспышка. Скорее всего, самолет. 3-4 жыл 2008. Теласы көмүлгөн эмес. Тела жок. Эч ким билбейт дейт. Күйүп Она не одна там. Не одна там. Все молодые. Молодая она. Молодая. Спортсменка, да, она. Что-то я спорт вижу. Спорт. Да, переживания вижу. И боль сердца. Боль сердца. Что-то ишенбейт да, вот. Келип калчыдай үмүт. Илгери үмүт дейт. Ошо ишенишпейт дейт. Ошондой эметкен, ушундай случай болгонуна дейт. Элефи. И вот причина эмесин издеп атышат дейт. Элефи. Бирок дейт, бир адамды көрүп атам, больно. Очень больно. Женщина. Скорее всего. Родственная связь. Мать или сестра или что. Мать, да, или сестра. Да. Но брок, айлай больно. Не отпускает. Может, сүрөтүн көрсөтсөк беренсечи. Да. Дал ушул жерден окуя тетири бурулду. Жетті бұл қызды таныйм да мен. Мамасы кемесі келген мага. Я знаю. Бұл қызды кеткен бұл, келбейт бұл. Келе үйгө кайтып келе же келбейби? Эмеде деп биз айтканбыз муну. Эмеде плен депчи. Живая деп. Сиз өлдү деп атпайсыз? Мен билейсиз? Живая деп айтканбыз да. Келген мунун мамасы бирөө келген вот. Могу сүрөт лично менде болчу. Живой энергетик. Сүрөттөн на живой кетип атат. Вот сүрөттөн. А здесь вот мертвая энергетика идет. Тирүү бул. Тирүү деп чыгып атат. Жана айтып кеттиз го теласын таппай, жүрүп кеткен деп. Бул айтып атпайм ошо, вот объясняю вот. Мояктан мертвая энергетика чыгат, бияктан живой чыгат деп. Мурунку сезондун жеңүүчүсү Фатиманын бир тууган эжеси. Чыгармачыл топ араң өндүрүп келгенде тапшырма аткарууда өзү жатты. Крики, шум, как-то мужики. Сейчас. Мужчина. Это женщина. Что-то железо, шум, крики. Что-то смерть женщины молодой. Почему-то смерть женщины молодой. Это родственница, наверное, твоя близкая по крови. Потому что все смерть. Но здесь что-то много людей, как будто она не одна что-то была. Фотография была бы хорошо была, но я так уже... Фотография, в принципе, есть.
что-то как будто крики, что-то с ней как будто как в огне горело. Она в огне горит. Это Как было будто давно? железо это. Железо. Когда это было? Железо. Но это давно. Ее имя Звонка какое-то. Звонкая. Вокруг много мужчин молодых, как будто стоят около нее. Молодые. Живые? Мертвые. Много мужчин. Ну, высокие, красивые, как будто почему-то. Может, это не артисты, что-то такое. Ну, как будто запах идет. Гарь идет. Гарь везде. Опять же, как будто Коран читает. Много мусульмане, как будто почему-то вокруг нее. Что-то как в дороге, как будто она должна была, видишь, что-то вот не одна вот с людьми в дороге. Что-то как будто как чернота вверх, как тучи, и они все уходят вверх. Но это или 4 года, или 4 к 5 ближе годам, вот как будто 5. Виноваты были, как будто что-то, как будто как машина большая, железная, как будто. Но это не КамАЗ. Это что-то, наверное, она должна была вверх. Это как, наверное, на самолете, да? Ну, самолет, правда, у нас падал. Скажите, пожалуйста, как вы думаете, что беспокоит семью на данный момент? Виноватых ищите? Нет, не только. Ну, как поняли, да, была авиакатастрофа в 2008 году. У нас Мы не было? получили. Да, у вас было достаточно много. Нам Сейчас, по секундочку. ДНК, по результатам ДНК дали труп, но по зубам не совпало. Но она довольная почему-то. Почему вы отказались? Она довольная чем-то? Это не Она что-то вот час примерно, да? Что-то шум вокруг нее. Вокруг много мужчин, как будто нее. Вокруг, смотрите. Но все не живые. Видимо, она когда умирала, быстро А умерла. где ее прах? Мы как бы не получили. Со всеми, Где значит, её так же. похоронили? А? Так же со всеми. Со всеми людьми. Нет, ну, всех вместе не хоронили. Со всеми людьми, где все были. Вы, видимо, не все собрали. Смотрите, в принципе, у нас достаточно хорошее количество попаданий, скажем так. Ну, по крайней мере, это лично мое мнение. Вот. И сейчас вопрос стоит уже следующего, наверное, характера. Ну, как вы уже поняли, это сестра погибшей. Но вот очень много было нестыковок. Они вот шумят что-то, как будто читают Коран. Видимо, что-то вот мусульмане они вокруг. Да. Много людей было. Они не читают Коран. Чернота примерно, да? Ну, это я примерно говорю то, что вот как слух идет, вот что-то как дым, запах дыма идет сейчас. Но она там была 100%. Где умерли, это она мертвая. Фотографии нету светлого, все черно. Это 100%. Вы не забрали тело, да? Оставили. Почему? Почему не забрали? Я же вам объяснила. Это ее тело было. Ее По тело. зубам не Я не знаю, почему ее было. Это 100%. Из-за чего самолет взорвался? Как будто как крики внутри были. Крики начались. Видимо, этот самолет, он большой что-то. Вот так фура большая. Видимо, среди самолетов он самый большой был. Да, это большой. Что-то старое, она не новая. Шум что-то. Видимо, что-то неправильно они сделали сами. Технически не по или же... Что-то, да, вот что-то старое. Виноваты. Люди живые остались много. Да, выжившие. Наверное, около 20 человек. 6-7, где-то 60 или 70 человек умерло, да. А вообще, Большинство в общем, мужчины, самолет смотри, большинство мужчин.
В самолете, в общем, сколько человек было примерно? 9,7. 9,7. Почему 9,7? Не знаю, 9, но 90 и 7. Ну, 97, 100 около, вот так где-то человек. Что-то железное, старое. Она уже, видимо, давно надо было его уже убрать, этот самолет. Но почему-то вы несколько людей виноватых делаете. Здесь только Его, самолеты, видите, не мужчина будет как садиться, выходить, садиться, выходить. Почему-то его жалко, его прям не за что пострадал. Он же не виноват, что самолет не исправен. Там два пилота. Жылдыз арбактар менен жакшы иштерин айтып келет. Анда бул окуянын чоо жайын айтып бере алабы? Аял кишинин кыздын энергетикасы. Страх. Как пустота жок сыяктуу. Күйгөндү эмне болгон? Кандай болгон? Өзүнүн тетрадьте көп нерсени айтып атты. Как-то космос, воздух, havada. Летающая тарелка, или самолет. Прям дрожь, аябай корккомундай калтышылдаган абалы келип атат да. Аба жетпейт. Как смерть го, не своевременная, чтобы жаш кызга. Катастрофа. Тут и фотография. Таппай алгансыздарбы? Пламя күйгөн. 3 жылдан көп да, 3 жылдан көп. 5-3 жылдын аралыгы, 6 жыл эмес, андан бери. А эмнеден болушу мүмкүн? Самолет болду, самолет деле келип атат. Авиа катастрофа. Кыска шорты. Балдар бар шорты. Жаш балдар бар экен. Алар тирүүбү? Не все. Много горя болуп атат да булардын артында. Көп ый, плач. Правата издөө причинаны таппай ушундай. Булар жаш. Чоң киши эмес, көбүнчө жаштар болгонбу. Все вот потеряли сыновей или что. Резко или мына күйүп кеткен эмне болгон абада же. Резкое падение болгон экен да. Какой-то команда эмне болгон, рабочая группа же. Өлгөндөр деле көп эле, прям арбактары холод менен келип атышат да. Жаштар болуп атат. Мячик, топтор келип атат. Жылдызга бул топтор бекеринен келген жок. Буга чейин Фарида да татынакай жаш жигиттер түшүп жатканын айтып өткөн. Чынында бул самолетто баскетбол командасынын жаш балдары да бара жаткан эле. Булардын башында да бир чоң киши бар да. Учениктер эмне? Студент или окуучу, обучение. Сумкаларын салыштырган, жыйнанган, бир жака отправка. Да, коштошкон, узатып аткан кишилер. Кайсы тарапка? Кайсы тарапка? Мындай жаркий климат да тоже. Ысык страна, биздики эмес го. Мындай кыска полет эмес да, узунураак. Мындай полоскалар, көк полоскалар эле келип атат, эмне полоска? Программа келиши мүмкүн. Кайсы маселе бар? Атышабы, не знаю. Всё күн эмес деген, сомнениялар бар вроде ушул. Өздөрүнө ишенбей атабы. Биздики эмес дегендей. Бир жака таскать этишкен да, арасында больницабы алып барышкан арасына. Ката моргтон издешкен, эмне болгон, же больницадан издешкенби бурсу. Тала жерин көрсөтүп атат, поле. Энеси көбүрөөк ишенбей жатат да, ал эмес деп. Саламатсызбы
Саламатсыздарбы, урматтуу эксперттер. Мына өзүңүздөр 10 катышуучубуздун касиетине, дараметине, талантына күбө болдуңуздар. Бирок бүгүнкү биздин чогулганыбыздын максаты бар. Биринчи максаты катышуучулардын арасынан мыкты деген экстрасенсти тандап алабыз. Ошондой эле экинчиси сиздин көңүлүңүзгө төп келген, сизди ынандыра албаган бир катышуучуну долбоордон четтетебиз. Анда эске салып өтөйүн, биринчи тапшырмабыз Курмангазы Азыкбаевдин үйүнө бардык. Жана үй бүлөсүнө тиешелүү болгон сүрөттөрдүн баарын алып коюп, кайсы белгилүү адамдын үйүнө барганын таптык элек. Ал эми экинчи тапшырмада 2008 жылы 24 августта болуп өткөн авиакатастрофада каза болду деп эсептелген Гүлнур Сырдыбаеванын өлүмү боюнча иликтөөлөр жүрдү эле. Анда урматтуу эксперттер, алгач сиздин көңүлүңүздөргө төп келген мыкты деген катышуучуну тандап алалы. Курмангазы мырза, сиздин тапшырмаңызда сиздин көңүлүңүзгө ким төп келди жана сизди ким ынандыра алды? Мага бул кыз жакты. Фарида. Фарида. Ошо 99% менен бизге абдан жакты дагы, чак дагы, бап дагы бүт өзүнүн ой пикири бизге аябай жакты. Айткан эмелер баардын өзүнүн ордуна келди. Андан кийинкилер деле күчтүүлөр бар экен. Мына бул кыз дагы жакты бизге. Бул дагы ошондой эле. Индира болсо, бул дагы ушундай бир 99%га дагы бул дагы жакшы айтты. Баардыгын таап берди. Анан бул кыз Эркайым. Мына Эркайым дагы тапты. Андан кийинки кызыбыз Азиза абдан жакшы, бул дагы абдан жакшы табат экен. Бул кыз күчтүү болду. Анан бул кыз дагы абдан жакшы. Элмира кызы ушул дагы аябай жакшы табышты. Демек сиздин тапшырмаңызда көбү өзүн жакшы көрсөтө алган экен, Жакшы көрүскөндөрдү мен ушу жаттап калгам, ошону көрсөтөм. Түшүнүктүү, оюңуз түшүнүктүү болду. Адил мырза, сиздин оюңузча? Вот я тоже соглашусь. Я сразу возьму все фотографии. Вот на этом задании именно вот эти все экстрасенсы. Демек Эльмира, Индира, Фарида, жана Азиза. Да. Они действительно показали свои экстрасенсорные способности и очень много рассказали о доме, о хозяине и как бы убедили нас, что у них есть какие-то такие способности, что они могут зайти в дом и сразу описать хозяина. Рахмат, Адил, оюңуз түшүнүктүү болду. Ал эми экинчи тапшырма боюнча, Мээрим айым, сиз Гүлнурдун өлүмү боюнча жана 24 августта болгон авиакатастрофа тууралуу эң мыкты билген, эң жакын билген сиз элесиз. Бул тапшырмада сиздин оюңузда суроолорго жооп берген ким боло алды? Мен бул 10 адам мен тапшырмамды аткарганга аракет кылды, бирок 10 адам тең мен болгон суроома жооп берди деп айта албайм толугу менен. Бирок ошентсе дагы өзүнүн касиетин, мындай көз ачыктык касиетин Фарида айым көрсөтө алды дейм. Бул жерде бул айым негизи эле кырсык болгонун, авиа кырсык болгонун, ал жерде канча адам, учакта канча адам болгонун примерно санын айтып берди. Канча адам тирүү калганын айтып берди. Учакта спортсмендер болгонун дагы так айтпаса дагы жаш балдар жанында көп болгонун, алар спортсмендер шорточон кетип аткан ошосуна чейин описывать этип берди да. Анан кийин Азиз айым дагы бир аз кырсык болгонун айтып, баардыгын айтты, бирок бул эжеде дагы талант бар экен. Бирок аягында өзүнүн сөзүн келип алды. Бул Жылдыз айым дагы кырсык болгонун, ушу мен сиңдим, ошо аяк кырсыкка айтып берди. Менимче 3 адам мыкты деп көчкөн мактандалууга татыктуу ошого беришсе болот. Рахмат. Оюңуз түшүнүктүү болду. Карман мырза, сиздин оюңузча ким татыктуу боло алды? Я, наверное, тоже согласюсь с тем, что основная тройка это все-таки вот эти 3 человека. Вот, получается, это вот Жылдыза, Фарида и Азиза, получается, да. Лично мое мнение, конечно, все-таки, я думаю, что Азизу немножко подвело то, что в конце, то есть у нее в конце были немножко разногласия с тем, что она сказала. Случилось это, когда мы показали фотографию, то есть оказалось, что до этого уже по этой фотографии
вроде бы гадала, да, поработала, и тогда она сказала другие вещи, получается. Я думаю, что вот если вот этого нюанса, фактора не было, что она вот когда-то, может быть, она тогда ошиблась, и та ее ошибка сейчас ей очень сильно помешала, потому что она сразу, с самого начала, без лишних слов, сразу почувствовала такие, что-то, ну, скажем так, по крайней мере, мне так показалось, что она прям сразу почувствовала, прям в правильном направлении пошла. Вот. Фарида, конечно, очень хорошо, грамотно отыграла, скажем так, вот, то есть было очень многие вещи понятны, да, четко, ясно. Единственное, конечно, мне показалось, что там все-таки было больше, может быть, таких, знаете, вещей, кто приходит с опытом и с логикой, да, в принципе, то есть, ну, по крайней мере, мне показалось, что вот загадала несколько слов, сказала, может быть, мы как-то отреагировали, может быть, она считала, да, допустим, потому что она как бы вот несколько раз произнесла, вроде бы железо, огонь, а потом, вот, подытожила, да, все, наверное, сгорело что-то так, вот так, вот, и поэтому, то есть, тут я думаю, что, ну, мне кажется, очень хорошо сыграл опыт. Джилдыс, скажем так, было больше, скажем так, тоже, опять же, немножко непонятно, она пришла, вроде бы в себя ушла, но и как-то вроде бы выставила очень интересно. Поэтому из трех вот этих человек я, наверное, буду выбирать победителя. Рахмат, оңуздар түшүнүктүү болду. Анда келиңиздер, бардыгыбыз ойлонуп, албетте 3-төн 4-төн бир нече адамдарды көрсөтүп атыңыздар, бирок биздин эреже боюнча бир гана адамды тандап берүүгө укугуңуздар бар. Анда сиз мыкты деп эсептеген адамдын сүрөттөрүн мага жыйнап берсеңиздер. Оюңуздар түшүнүктүү болду. Эми экинчи максатыбыз бүгүн долбоордон бирөө четтетилиши керек. Сиздин оюңузга жакын келбеген, сиздин көңүлүңүзгө төп келбеген адамдар болду болсо керек. Анда Курмангазы мырза, сиздин тапшырмаңызды ким аткара алган жок? Бул жигит чындыгында эчтекесин таба алган жок. Каныбек жигит эчтекесин таба албай койду. Анан ошол себептен биз эме мындай жаратпай койдук да, үй бүлөсү менен көрүп атып. Түшүнүктүү болду. Дагы барып? Дагы бул кыз жаккан жок. Себеп деген бул кыздын астрология менен өзү алектенет экен, бирок мунусу дагы эчтекеси бир дагы эмеси чак келбей койду. Ушул анан дагы бирөөсү мындай анча эмете алган жок, бул жигит дагы эчтеке таба алган жок. Ошол себептен Данияр. Оюңуз түшүнүктүү болду, Курмангазы мырза, сизге рахмат. Адил. Ну вот на этом задании мне тоже не понравились эти два экстрасенса, потому что Каныбек жана Данияр. Данияр, да, и Каныбек. Вот в Данияре он просто сказал, что вижу у хозяина усы. Ну, это было логично будет, да? Так, иметь такой красивый дом и не носить усов. Вот. По поводу Каныбека ничего не увидел такого сверхъестественного и способности его. Так что вот 2. Рахмат, оңуз түшүнүктүү болду. Ал эми экинчи тапшырма боюнча Мерим айым, ким сиздин көңүлүңүзгө төп келген жок? Чындыгын айтканда, мыктыларды тандаган жеңил болду. Начарлардын арасынан мындай бардыгы эле бир деңгээлде турат да, мындай канча 7 адамды калып атат, ошол бардыгы көбүнчөсүн эле мындай биз берген тапшырманы аткара алган жок. Мисалы үчүн бул айым, Эрк айым мындай кырсык жөнүндө эч нерсе айта алган жок. Мен азыр Эрк айым менен бул Элмира айымдын экөөнүн алмаштырып атамбы, иш кылып экөөсү эркек деп туруп алды да. Жок, жок эркек түшөт, эркек ал вообще эле башка бир адамдын тагдыры жөнүндө. Анан Адилеттеги мырза, Каныбек мырза таптакыр эч нерсе айта алган жок. Адилет мырза дагы аракет кылды, бирок эч нерсе да алган жок. Данияр мырза дагы таптакыр башка нукка кетип калды. Мындай үйүнөн качып кетип ысык көлдө салып жүрөт силердин кызыңар депчи. Убактысын дагы аныктай айта алган жок. Болжолду дагы 2-3 ай мурун эле үйүнөн качып кетип ысык көлдө салып жүрөт деп күлкүнү келтирген сөздөрдү айтат. Ушу мен ушул 4-5 адамдын ичинен тандайм. Рахмат, Карман мырза. Я, наверное, соглашусь с Мерим. Единственное, я, наверное, буду выбирать все-таки не из 5, я буду выбирать из 3 молодых ребят.
Я объясню почему. Потому что, как действительно уже сказано, когда люди говорят неправильно или ошибаются, то сложно определить, насколько сильно они ошибаются. Они просто ошибаются. То есть точно так же, как если люди не сделали работу, то есть ты же не знаешь, там, насколько он просто не сделал работу. Поэтому они на самом деле все ошиблись. Ошиблись, конечно, и женщины, о которых вот только что говорила Мерим. Но основная причина, по которой я все-таки, наверное, буду выбирать из молодых ребят, потому что я вижу, что ребята молодые, ребята, в принципе, могли бы заняться чем-то более продуктивным. Они могли бы, не знаю, там, устроиться на нормальную работу, может быть, да, скажем так. Но действительно, я не сильно почувствовал каких-то сверхъестественных у них сил. Я не сильно почувствовал у них даже психологических сил, потому что я понимаю, что некоторые экстрасенсы — это просто хорошие психологи, которые могут вас успокоить, сказать, да, все будет нормально, да. Но этого я здесь тоже почувствовал, да. Есть некоторые из них просто опытные люди, которые могут сказать, не знаю, там, ну, опять же, где-то помочь, подбодрить, в принципе, там, какой-то совет. Но этого я, в принципе, тоже не увидел. Поэтому я, наверное, буду выбирать из 3 молодых ребят, потому что я все-таки считаю, что, ну, не знаю, ну, на самый крайняк уж лучше в армию, да, в принципе, там они будут полезнее. Рахмат, Карман, оюңуз түшүнүктүү болду. Урматтуу эксперттер, сиздердин оюңуздарды уктук. Эми жыйынтык чыгаруу мезгили сизде. Мага бир адамдын сүрөтүн бериңиздер. Бүгүн биздин реалити шоудон ким четтетилиши керек? Рахмат. Рахмат. Оюңуздарды билдик. Урматтуу телекөрүүчүлөр, жыйынтык чыкты. Бүгүн долбоордон бирөө четтетилет, а бирөө жеңүүчү аталат. Анда кабарларды угузуу үчүн экстрасенстерге жолугуша жөнөдүм. Саламатсыздар, урматтуу катышуучулар. Бүгүн сиздерге 2 кабарым бар. Бирөө жакшы, сиздерди кубандырат. Экинчиси тилекке каршы. Бүгүн адаттан сырткары, жакшы эмес, сиздердин көңүлүңүздөрдү чөгөрө турчу кабарды угузгум келип турат. Анда алгачкы суроом. Данияр, өткөн жумада кара конвертте 2 жигиттин сүрөтү болушу мүмкүн дедиңиз эле. Бул сапардагы ошондойбу? Кара конверт пустой болушу мүмкүн. Неге? Ошондой сезилип атат. Демек, сиз өзүңүздү мыкты көрсөткүч көрсөтө алдым деп ойлойсуз? Жок. Өзүңүздү көрө алган жоксуз? Болушу мүмкүн. Индира, башында сиз көңүлдөнбөй жаттыңыз эле. Кетем деп да чыктыңыз. Андан бери эмне өзгөрдү? Вакыт. Кайра катышам. Катышкыңыз келип калды. Эмне себеп болду? Ишенем силердин проектиңерге. Ишендиңиз. Эмнесине ишендиңиз? Жакшы жолго, көп нерсени үйрөтүүгө, жана турмушту башка еще раз пересмотреть свою жизнь. Адилеттүү экенине ишене алдыңызбы? Ишенем. Баары ачык, айкын болуп атканына көзүңүз жеттиби? Жетти. Демек, сиз мындан ары улантам деген кириштиңиз. Ооба. Кара конверттин ичинде сиз болуп калдыңызбы? Каныбек мырза, сиздин оюңузча бул кандай көрсөткүч көрсөтө алдыңыз? Слабый был деп атам. Эгер сиз кетип калсаңыз, ичиңиз күйбөйбү? Күйбөйт деле коеюн. Эми ар ким ар кандай ойлойт да. Мен үчүн чоң сабак деп эсептейм да буну. Өзүмдү реклама кылыш үчүн эмес, бу жерге канчалык деңгээлде мен күчтүүмүн. Деңгээлиңиз кандай экен? Деңгээлим мындай көп катышуучулардын арасында
көп чыкпаганга байланыштуу өзүмдү бир аз слабый деп эстеп атам. Оюңуз түшүнүктүү болду. Анда урматтуу катышуучулар, бүгүн араңардан кетет. Анда даярсыздарбы? Каныбек мырза, бул сизсиз. Ооба. Не дейсиз? Эчтеке дейин. Кыркы сапар долбоордон четтетилип атып, кандай сөзүңүз бар? Буну кече эле сезип аттым эле өзүм. Мындай болоорун. Сөзүм мыктылар жеңсин, ошол. Рахмат. Каныбек мырза, Алам сырлар реалити шоусунан четтетилдиңиз. Сиз менен коштошобуз. Данияр мырза, өткөн сапар сиз айткандай эки жигиттин бирөөсү кетти. А балким Каракановдун ичинде экинчиси сиз болуп каларсыздар. Толук болушу мүмкүн. Билесиздерби? Тилекке каршы бул сапар сиз жоксуз. Бирок сиз кылдын учунда турасыз. Муну эске алып коюңуз. Эми сиздерге жакшы кабар айтчу мезгил келди. Ак конверттин ичинде кимдин сүрөтү болушу мүмкүн, Фарида? Думаю, лучше, если вы скажете это. Азырынча эч кимди көрө элексизби? Нет, я знаю, что есть там. Сиздин сүрөтүңүз барбы? Лучше вы скажете. Жылдыз, бул сапар сиз өзүңүздү кандай көрсөтө алдыңыз деп ойлойсуз? Эксперттердин ойлоруна коем, бирок аракет кылдым жакшы эле көрсөткөнгө. Конверттин ичинде сиз болушуңуз мүмкүнбү? Толук айта албайм, бирок аял кишинин энергетикасын сезип атам. Бир эле аял кишинин энергетикасы. Бирби, экиби айта алмайм, бирок женская энергетика. Рахмат. Экөөсү болушу деле мүмкүн. Азизайым, өткөн тапшырмаларда ак сабаттыңыз эле. Бул сапар өзүңүздү кандай көрсөттүңүз? Бул сапар кичине ачылдым десем болот. Эмне себептен улам ачылдыңыз? Фариданын келиши сизди чыйралттыбы? Мүмкүн. Ак конверттин ичинде кимдин сүрөтү болушу мүмкүн? Эки адамдын женская энергетика. Экөө тең аял заты. Алар кимдер экен? Билесиздерби? Экөө болду. Башка айта албайсыз. Анда урматтуу катышуучулар, ак конверттин ичин ачууга мезгил келди. Даярсыздарбы? Бул Фарида. Фарида, өзүңүздү күттүңүз беле? Конечно, знала. Ак конверттин ичинде башка сүрөт болушу мүмкүнбү? Же жалгыз эле сизсизби бүгүн? Думаю, я одна. Жалгыз эле сиз деп ойлойсуз? Вроде бы, да. Азыр көрөбүз. Азыр көрөбүз. Дагы бири бар. Эксперттердин жарымы сизди тандады. Ал эми жарым тобу башка адамды тандады. Ал Жылдыз. Жылдыз, куттуктайбыз. Рахмат. Сиз дал ушул конверттин ичинде боло алыңыз. Урматтуу катышуучулар, сиздерди ар дайым сюрприздер күтөт деп айтканыбыз. Ал эсиңиздерде болсо керек. Бүгүнкү сюрприз ак конверттин ичинде дагы бирөө бар. Өткөн жумада ак конверт бош. Фариданын келиши сиздерди жамандандырды. Фариданын келиши сиздерди ойготту, чыйралтты. Бул сапар конверттин ичинде 3 адам катылды. Үчүнчүсү чыгармачыл топтун жыйынтыгы. Чыгармачыл топтун тандоосу. Бул Азиза. Бул сизсиз.
Куттуктайбыз. Тандоолор сиздерге мотивация, тандоолор сиздерди мындан ары дагы чыйралтат деген ой менен дал ушул 3 кишинин эмгегин бааладык. Ал эми калганыңар дагы кимдир бирөөңөр мактоолорго арзыдыңыздар. Мунун баарын көрө аласыздар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн дагы күтүлбөгөн жыйынтык чыкты. Ал эми кийинки сапар мындан дагы кызыктуу сюрприздер күтүүдө. Кайрадан көрүшкөнчө, кайыр. Долбоордун пайдасы көп эле тийди мен үчүн. Мисалы мен эми колдонуп келатканда бул неме эмес. Анан көп жерлерден мындайча айтканда үйрөндүм да. Кайсыны канткенде эмне энергетика сезилүүнү, канткенде дагы бөлөк энергетикалар сезилүүнү ошону сездим. Ошону үйрөндүм да. Я. Мен үчүн бул бундайга кирип атканыма жаңы эле кирип баштагам. Мен үчүн чоң жетишкендик деп эсептейм. Мен ойлогом мен кастингге келсем келбесемби деп элечи. Просто келген өтөм, өтпөйм болуп аткам. Өтүп